Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн 12 февраль, аэропорт Мраморный айылына келдик. Бисмилла деп, мына төрт баш жылкы чыгып жатат. Мындайча айтканда, тайлар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Камил аке, тайларды сатууга койдуңуз. Сатууга койдук тайларды. Канча баш? Төрт баш, а? Төрт баш, ооба. Мына, туугандар, көрүп туруңуздар. Бисмилла деп, мына биринчиден маалымат бере бериңиз эми, жүрүңүз, жакыныраак келиңиз. Биринчиси. Тору карагер болгон тай экен, а? Карагер. Машалла, мына сынды көрүңүздөр, достор. Жашын айтыңыз. Жашы 1,5 жаш. Полторашка. Жазга 2 жаш. Жазга Азыр кунан. полторашка. Ооба. Мына жазга 2 жаш, кунан дейт. Буту колу тазабы? Таза, кудай кааласа. Гарантия бересизби ден соолугуна? Ооба, ден соолугунда. Мингиби же минги? мингиби? Минги. Минип үйрөтүп койдук. Минги үйрөтүлгөн дейт, мына, туугандар. Бою канча чыгат? 1,50 чукулда. Породасычы? Энеси англичан, атасы кыргыз жылкы. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Доставкалар караштырып бересиз, э? Караштырып берем Кыргызстан. Жети областка. Ооба, жети областка бар доставка. Экинчи тайыбызга өтөлү, мына кара болгон, мынакей. Айта бериңиз, экинчи Бул 1 тай. жаш. 1 жаш дейт, тай, ооба. мынакей. 1 жаш. Боючу? Бою 1,48 бар. 48, 1,48. Породасы? Породасы, буну энеси Польша, атасы кыргыз жылкы деп берген. Мен да алгам булардычы. Акчасы канча? Акчасыны 160 миң сурап атам. 160 миң, э? Доставка бул караштырып Бар, бересиз. бар, доставка бар. Ден соолугуна гарантия бар. Гарантия, кудай кааласа. Буту колдору таза. Таза, таза. Шишик, буа суа жок, э? Мына көрүңүздөр, достор, туугандар. Мына болгон болгондой көрсөтүп берейли, мынакей. Эми үчүнчү, могу тору кашка болгон бул. Бир аз бою бийиктей экен, а, могу үчөөнө салыштырмалуу. Да, булар 1,51 чыгат. Мунун породасын айтыңыз. Бул Россиядан келген абакан. Абакан, а? Абакан бул. Үйрөтүлгөнбү? Жок. Эми үйрөтөбүз эми. Колго жоош бирок. Жашычы, жашы? Жашы 1,5 жаш, полтора. Полторашка. Жазга 2 жаш кунан чыкмалар, э? Ооба. Мынакей. Акчасын канча сурадыңыз? Муну 200 сурап атам. 200. 200. Соодалашуу жолу болот. Болот. Мына, туугандар, жакшы Камил акеден төрт баш өспүрүм чыгып атат. Мынакей, туугандар, кимге жакса, төрт баштын ичинен тандап алыңыздар. Мына буту колу таза. Төртүнчүгө келели эми. Төртүнчүсү. Кара болгон. Ооба, бул англичан. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Породасы англичан дедиңиз, э? Ооба, англичан. Боючу? Бою 1,58. Мингиби? Минги. Минги дейт. Жашычы? Жашы жазга 3 жаш болот. Азыр 2 жаш. Жазга 3. Жазга Пышты 3. чыкма жазга. Пышты чыкма, ооба. Акчасычы? 200 миң. 200 миң кеми болот. Кеми Соодалашуу болот. жолу, э? Ооба. Аргымак 200 миң. Бишкектен менин каналыман чалышса, Ооба. доставкалар караштырасыз. Караштырабыз. Машалла, мына, туугандар, көрүңүздөр, буту колу тазабы? Ооба. Бул хадиске да дал келет мыналчы. Бул үзүк кашка, үч буту ак да. А, болду. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Мына алысырактан бир сыйра төрт башты көрсөтөлү, мына. Биринчи кара болгон тайыбыз, экинчи мына тору кашка, крест, бутунда агы бар экен, асты аркасынан агы бар, мынакей. Оң буттун астынан, сол буттун аркасынан агы бар экен, а? Аркан буттун мына. Экинчи тайыбыз, үчүнчү тайыбыздын мынакей. Оң жагынан арканкы асты бутунан ак экен. Үчүнчү тайыбыз. Туугандар, көрүңүздөр, эң жакшы энчилер чыгып жатат. Мына, тору карагер болгон төртүнчүбүз. Мына кулактарын, баш кабактарын көрүңүздөр. Машалла. Кимге жакса, чалып сураңыздар, туугандар. Макул, соодаңызды берсин, жакшы сатып алыңыз.